Анан ынтымак менен чечели. Кантип, кандай да? Бир, сен берген. Нөл, сен дагы бар. Кармагыла, бөлөп көтөргүлө. Эми силер көтөрүп көргүлөчү. Бир, эки, тегиз көтөргүлө. Мына, көрдүңөрбү? Чогуу баарыңар мыкты экенсиңер. Жалгыз эч ким эле эмес. Ынтымактуу көпчүлүгү эч кандай күч тең эмес. Эми көрүп алдыңар. Ушулардын бардыгы биримдиктен, ынтымактан курулган. Түшүндүм. Эң көрүн түшүндүм. Билип тегиз күчү бир.